Бул түн суук жана ызгартуу жаңы жыл кечеси болчу. Адамдар жылуу пальто кийишкен жана жылуу колкап, шарф тагынып алышкан. Алардын баары бир жерге шашып баратышты. Бирөөсү үйүнө кечигип, бирөөсү достору менен жаңы жыл кечесин өткөрүүгө шашып бараткан. Кичинекей балдар көчөдө кар ойноп чуркап баратышты. Алардын баары асмандан жааган аппак карга кубанышкан эле. Бирок шаарда бир кыз болчу. Эч кимге окшобогон. Көчө бойлоп чуркаган секелек кыздар жана балдардан такыр айырмаланчу эле. Ал кыз көчөнүн ортосунда туруп, кар ойногон секелек кыздар жана балдарга суктанып карады. Байкуш кыздын сууктан сактанчу же баш кийими, же пальтосу болгон эмес. Кыз чүпүрөк кийип алган жана бутундагы көлөчү ал үчүн чоң болчу. А колдорунда болсо дайыма кутуча кармап турчу. Кыштын ызгардуу боронунда байкуш кыз унаанын дөңгөлөктөрүнө урунуп кете жаздады. Ал коркуп кетти жана жолдун чекесине чуркап жөнөдү. Ушул учурда анын кичинекей буттарынан чоң көлөчтөрү учуп кетти. Кыз жолдун четине өтүп, артка бурулуп карады жана анын чоң көлөчтөрүн алып качып бараткан баланы көрдү. "Токто, бул менин көлөчтөрүм, токто!" Бирок бала аны укканы жок. Мындан ары кыздын жылаңайлак басуудан башка аргасы жок эле. Байкуш кыз жолдун четинде токтоду жана колундагы кутучаны жерге койду. Кутуча ширеңке менен толгон эле жана бул кичинекей соода болчу. Ширеңке саткан кыз. Тилекке каршы байкуш кыз бүгүн бир куту болсо да ширеңке сатканы жок. Жок дегенде бир куту болгондо сата алганда кыз үйүнө кайтмак жана апасы менен жылуу үйдө тамактанмак эле. Анан болсо кичинекей кыз өзүнүн сууктан калтыра баштаган үнү менен кыйкыра баштады. Ширеңке, ширеңке, ширеңке алгыла. Бирок көчөдө эч ким кызга көңүл бурган жок. Байкуш кыз дубалдын четине отурду. Анын колдору сууктан ооруп баштаган. Ал мындай азапка чыдай албайт болчу. Жана кандайдыр бир жол менен жылыныш керек эле. Байкуш кыз кутуну ачып, сууктан тоңгон колдору менен ширеңке даанасын кармады. Акырындык менен ширеңкени күйгүздү. Күтүлбөгөн жерден ширеңкенин жылт этүүсү анын жүзүн жарытты. Сатуучу кыз акырындык менен ширеңке даанасын аркы колунан берки колуна алды жана анын тоңгон колдору жылый түштү. Кыз өзүн күйүп жаткан мештин жанында отурганын элестетти жана кыялдана баштады. Ага кооз бөлмөдө чоң учоктун жанында отургандай сезилди. Үстүндө болсо жүндөн токулган жемпир, башында болсо жылуу баш кийим. Ушунчалык ысык эле, жада калса кыз тердей баштады. Бирок күтүлбөгөн жерден ширеңке даанасы күйүп бүттү. Күйүп бүткөн ширеңке даанасы менен кыздын кыялдары да учуп кетти. А колдору болсо дагы тоңой баштады. Кыз дагы бир ширеңкени күйгүздү. Күйүп жаткан ширеңке даанасын шамалдан коргоо үчүн байкуш кыз дубалга карай бурулду. Ошол учурда кыздын көз алдында дубал жоголуп,
Анын ордуна чоң кооз бөлмө жана жасалган стол пайда болду. Аппак дасторкондун үстүндө ар түркүн дамдуу тамактар жана бүтүндөй бөлмөнү жарытып турган кооз шамдар күйүп турган болчу. Кыздын көздөрү аябай суктанып карады. Столдун ортосунда турган дамдуу бышырылган эт кыздын табитин ачты. Кыз эттин бир бөлүгүн бычак менен кесип оозуна салды жана өзүнүн курсагы тойгондой сезди. Байкуш кыз дагы бир бөлүк дамдуу эт жегенди каалады. Ал сууктан тоңгон колдорун этке созгон эле ушул учурда ширеңкенин жанына анын колдорун күйгүздү. Байкуш кыз корккондон ширеңке даанасын жерге ыргытып жиберди жана ушинтип көз алдында турган кооз бөлмө көздөн кайым болду. Байкуш кыз дагы бир ширеңке даанасын күйгүздү. Бул жолку учурда кыз баарынан да сыйкырдуу кыялдарга чөмүлдү. Кыз жайдын жарык түнүндө дарактын түбүндө отурганын элестетти. Асман жана жылдыздар ушунчалык жакын жана тунук эле, алардын жалындаганынан кыз көзүн үзө албады. Кичинекей кыз мурда асманды жана жылдыздарды эч качан мынчалык жакындан көргөн эмес эле. Кокусунан асманда учуп бараткан жаркын жылдызга көзү түштү жана өзүнчө ойлоду. Балким бул биз адамдардан кимдир бирөө түбөлүккө учуп бараткан болсо керек. Анын чоң энеси дайыма ушинтип айтчу эле. Жана ушул учурда кыз өзүнүн чоң энесин көрдү. Акылдуу кызым, билип ал. Эгер сен асманда учуп бараткан жылдызды көрсөң, анын ордун ээлөө үчүн кимдир бирөө даярданып жатат. Чоң эне, токто, кетпе. Чоң эне, мен сени сагынгам, чоң эне. Анын чоң энеси кыска гана көз ирмемге пайда болуп, колундагы ширеңке даанасы күйүп бүттү. Кичинекей кыз чоң энесин дагы бир жолу көрүү үчүн жаңы ширеңке даанасын күйгүздү. Ал дагы сыйкырдуу кыялдарга чөмүлдү. Ар дайым жаңы ширеңке даанасын күйгүзгөндө кыз өзүнүн чоң энесин көрчүдөй элестетти. Ширеңке саткан кыз дагы бир даана ширеңкени күйгүздү. А тегерек алам болсо күндүзгүдөй жап-жарык эле. Кыз мурда чоң энесин азыркыдай мынчалык сулуу көргөн эмес болчу. Анын мээримдүү көздөрү кыздын аз гана өмүрүндөгү суук жана ачуу күндөрдү унутууга мажбур кылды. Кичинекей кыз бул күн эч качан акырына жетпестигин каалап, акыркы ширеңке даанасын күйгүздү. Анын мээримдүү чоң энеси көз алдында пайда болду жана кыздын кичинекей алаканынан кармап, бийик-бийик асманга учуп кетишти. Ширеңке саткан кыз өзүн бир башкача жагымдуу сезди. Ушул учурда асман бойлоп бир жаркын жылдыз жылт этти. Таң эрте жолдон өтүп бара жаткан адамдар дубалдын четинде отурган кичинекей кызды көрүштү. Байкуш кыздын көздөрү жумук, бирок жүзү мээримдүү жылмайып турган болчу. Кыздын тегерегинде күйүп бүткөн ширеңке дааналары көп эле. Алардын жалыны менен кыздын сыйкырдуу кыялдары жанданган болчу. Адамдарды кызга боору уруду. Бирок алар бул жаңы жыл кечесинде
Kız qanday gana keremetlerdi görgөнүn эч ким ойлогон эмес.